Sizin dersinizi silahla. Ben silahla. Sizin dersinizi silahla. Bunun dersinizi silahla. 50 çarşı metr jerden aynan Kalısta Atayeva menen Mayramkan Junusbayeva kezigişken jerde mına ушин tep uruşa ketişet. Biri atalgan aymakta köp jıldan beri eylep kelgenin aytsa, ekincisi al jerde 2010 jıldan beri ijaraga alganın bildiret. Mıskalta Atayeva talaşka tüşkön jerde 1992 jılı Çeçen Ulutundagı bir jarandan satıp alganın, birok bir kança sebepterden ulam uagında dokument alınbay kalganın bildiret. Akırkı jolu 2013 jılı jerde dokumenteştirüügө аракет кылган, бирок анда да майнап чыккан эмес. Мен ушу 2007'den beri jılına arız jazam, hiç kim meni karabayt. Мен 2013 жылы архитектурага барам. Анда барсам Азет деген бала, сиз моо документтерди бүтүрүп келесиз. Бул документтердин биринчи 500 топтоку штаб дейт, чиймени дейт. Госрегистрден заказ дейт, комиссиянын кароосу дейт. Заказ жер боюнча тилкесин таап келесиз, анан биз документ кылабыз. Эгер бул болбосо кылбайбыз дейт. Бул документтердин основной архитектура өзү жасайт экен. Мен ошентип жасап бербеди. Татаевалардын айтымында жерде коңшу көп кабаттуу үйдө жашаган Мырза Абдуллаевтер 6 жылдан бери негизсиз талашып келишет. Мыскал Татаеванын апасы Калыста Атаеванын айтымында жерди талашкан инсан мурда Ош шаардык мэриясында иштеген. Эми тааныштарына таянып жерди тартып алуунун аракетин көрүп жатат дейт ал. Биз эми 10 балалуубуз. Анан ушундай келип эле жарты жүртүн алып кое берсе жакшы. Ушу окшогон жетим жерди тагырлардыкын тыңшап айтат иткимизди. Otur elbette ağız bizden çıkalım. Çakşı, bir müştahin derslerin yerini ta... Uyatı yokken, kanda uyatı yok onun. Hoşan çöp kıldı, hoşan çöp aldı. Elden üstünde yürü al, bir çıkan da kızdın yerin. Tapta ola hoşan da yok olup. Аймакта жашагандардын айтымында жер Татаевалага таандык. Көп кабаттуу үйдүн башчысы да талаштагы жерди союз учурунан бери мыскалайым иштетип келет дейт. Бул эже 97'ден бери ушул жерде камогу бар эле, кичинекей дүкөнү бар эле. Андан кийин аны чоңойтуп, бул чоң дүкөндү салды да. Бул эжени мен таанымайт экем тиги наркодомдук 98'деки эжени. Мыскал эже бул жерде жашайт. Анткен менен бул жерде мыйзамдуу түрдө биздики деп Мырза Абдуллаевтердин үй бүлөсү да төш каккылайт. Алардын кайрылуусу менен бул жака Ош шаардык мэриясынын атайын өкүлдөрү келип, дүкөндү жылдыруу аракетинде көрүшкөн. Жерди талашып жаткан деген жарандын жубайы Жунусбаева шаардык мэриянын муниципалдык менчик башкармалыгынан келишим негизинде ижарага алганын билдирет. Бул биз 2013 жылдан бери бул биз жерди алганбыз. 2013 жылдан бери биз мыйзам түрүндө документтештирип, бар жок налог эмелерин, налогдорун төлөп, келишим договорлорун, бизде договор бар, келишимде муниципалдыкка келишим договорун төлөп, 4 жылдан бери биз төлөп келебиз. Бул иштетпесе дагы. Талашка түшкөн жер кимге таандык? Эки тарап тең эмне үчүн бир учурда жер салыгын төлөп жатышат? Тиешелүү мамлекеттик кызматтар эмне үчүн көзөмөлдөбөй жатат? Мына ушундай суроолор менен биз Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгына кайрылдык. Алар маалымдагандай 50 чарчы метр жер учурда эч кимге карабайт. Буга чейин акыркы жолу Мырза Абдуллаев 5 жылга ижарага алып, анын келишими 2014 жылы аягына чыккан. Биринчи баштапкы документ Мырза Абдуллаевда болгондугуна байланыштуу. Ошол кишиде деп эсептелсе дагы болот и экинчи жагын эсептесе дагы болот. Себеби архитектура башкармалыгы корутунду берсе, бизде курулуштарга жана уруксат берүү комиссиясы бар мэриянын алдында. Ошол комиссиянын кароосуна коюлуп туруп, анан мөөнөт узартылат. Жер муниципалдык менчикке таандык деген менен бул аймактын өкүлдөрү 50 чарчы метр үчүн эки коңшу бир топ жылдардан бери урушуп келе жатканынан кабары жок экен. Же өздөрүнө тиешелүү аймакты керектүү деңгээлде көзөмөлдөбөйбү айтуу кыйын. Мындан улам жер мамлекет тарабынан кимге катталганын билүү үчүн Ош шаардык мамлекеттик каттоо кызматына барууну туура көрдүк. Мындагы адистер аталган жер тилке эч кимдин каттоосунда турбаганын билдирди. 5 жылдык мөөнөт бүткөндөн кийин ал жерге эч кандай кошумча келишимдер кайра улантылган эмес. Бүгүн азыр ал мэриянын өзүнүн башкаруусунда турат ал жер аянты. Эмек ал мыскал деген эжеге дагы Абдуллаевка да карабайт экен да ал жер. Ал жер аянтына сиздер айтып аткан жарандардын укуктары бизде катталган эмес, эч кандай документтер биздин башкармалыкка келип түшкөн эмес. Бизде ошол 2009 жылкы эле ошол даярланып берген убактылуу күбөлүктөр мэриянын токтомунун негизинде ошол эле документтер бар, алардын срогу бүткөн.
Эки тарап бирин-бири айыптап жаткан менен мыйзам боюнча 50 чарчы метр жер азыр муниципалдык менчик башкармалыгына таандык. Эч кимге менчикке берилбейт. Ал эми ижарага алып иштетүү үчүн жарандар тиешелүү кызматтарга кайрылып, жаңы келишим түзүү зарыл. Айчурок Каныбек кызы Шахрух Иминжанов, Ош Биримжи жаңылыктары.